Таң, достор, таң атпай турсаң жакшы экен да. Көчөдө тыгын жок, каалаганыңдай баары. Бүгүн Айзада анализдерди тапшырат, доктурларды кыдырат, ошон үчүн эрте турдум. Болбосо кош бойлуулар үчүн эрте туруу өзүнчө бир чоң маселе. А камеранын артында болсо Айзада ушундай, макияж жок. Бүгүн макияж жасаган жокмун, кичине шишик бар окшойт, бирок бул түрмө да көнүп калдым макияжы жок жүргөнгө. Өзүнчө эле кандай экен дебеймби, айылдык эле, кара тору эле, ушундай эле Айзада. Каштарым болсо да өзүмдүкү, көздөрүм өзүмдүкү, баардыгы өзүмдүкү, өкмөттүкү жок. Так, друзья, запомните меня такой, без мейкапа. Это, можно сказать, до. А после сейчас сделаем, нарисуем себе картинку Айзады Джамгырчиевой, потому что у меня сегодня мероприятие.